Саламатсыңар балдар. Кутмандуу күнүңөр менен. Мен Аскар кызы Лера, бүгүн силерге информатика боюнча телесабак өтөмүн. Бүгүнкү сабак силер үчүн кызыктуу жана пайдалуу болот деп ойлоймун. Балдар, бүгүнкү сабагыбыздын темасы маалыматтык сабаттуулук. Маалыматтык технологиялардын өнүгүшү менен бүт цивилизациялык дүйнө маалыматтык коом абалына өтүүдө. Маалыматтык коом бул ичинде ири бөлүмдөгү маалымат тынымсыз айланып турган жана аны сактоо, берүү жана иштетүү каражаттары бар коом. Бүгүнкү сабакта биз маалыматты жайылтуунун эркиндигине маалыматтык коомго өтүүнүн таасирин карайбыз. Адамдардын маданиятына жана турмуш тартибине маалыматтык коомго өтүүнүн таасири кандай деген суроого токтолобуз. Ошондой эле маалыматтык коомдогу кооптулуктар эмнеде экендигин билебиз. Маалыматты жайылтуунун эркиндиги. Маалыматтык технологиялардын өнүгүшүнүн аркасында адам бир канча секунданын ичинде каалагандай маалыматты ала алат. Бирок бул процесстин оң дагы жана терс дагы жактары бар. Маалыматтык коомдун аныктамасынын өзүнөн ал маалыматты эркин жайылтуусуз болбой тургандыгы түшүнүктүү. Ар кандай практикалык ишмердүүлүктө чечимдерди эффективдүү кабыл алуу жана көйгөйлөрдү чечүү үчүн маалымат абдан толук болушу керек. Билим берүүнүн жана коомдун маданиятынын деңгээлинин өсүшүнө маданий агартуучулук маалыматтарынын эркин таралуусусуз жетүү кыйын. Бирок маалыматтын эркин жайылтуусунда башка өңүттөр дагы бар. Ар бир адамдын өзүнүн жеке сырлары болушу мүмкүн. Ошондой эле мамлекеттер жана корпорациялар алар үчүн керек болгон маалыматтарды жашыруун сакташы мүмкүн. Коомдун моралдык баалуулуктарына карама-каршы келген маалыматтардын таралуусуна дагы жол бербеш керек. Бул маселедеги акылга сыярлык тең салмактуулук гана жеке маалыматка жана жеке жашыруун сырга ээ болуу укугун сактап калуу менен маалыматтан көбүрөөк пайда алууга жардам берет. Интернеттин жана ар кандай медиалардын биздин жашообузда ар дайым болгондугу бизди медиа сабаттуу болгонго мажбурлайт. Медиа сабаттуулук деген эмне? Эмне үчүн бул маанилүү деген суроолор туулат. Демек, каалагандай маалыматты кабыл алып жатып ойлонуу керек. Ал канчалык пайдалуу, кандай таасир берет жана эмнеге алып барат. Түшүнүктүү болушу үчүн биз колдонуп жаткан маалыматты тамак менен салыштырсак болот. Начар даярдалган же бузулуп кеткен тамакты биз жебейбиз. Тамагыбыз сапаттуу жана табигый азыктардан болушун каалайбыз. Маалымат менен дагы ушул сыяктуу эле. Ар кандай табиттин тандоосу болушу мүмкүн. Бирок бузулган, жалган маалыматты алууга, окууга жана керектөөгө дагы болбойт. Балдар, маалымат ишенимдүү, объективдүү, түшүнүктүү, пайдалуу болушу керек. Эгер мындай болбосо эмнеге алып келиши мүмкүн? Бизде дүйнө жөнүндө туура эмес кабыл алуу болуусу же бизди алдап коюулары мүмкүн. Маалыматтык коомдо жүгүртүлүүчү маалыматтын көлөмү өсүп жаткандыктан жана заманбап ири маалымат агынында адашып кетпөө үчүн ар бирибиз маалыматтык сабаттуулуктун жана маалыматтык маданияттын негиздерин билишибиз керек. Келгиле, сиздин маалыматтык сабаттуулугуңуздун деңгээли деген тестти өтөбүз. Өзүңөрдүн жоопторуңарды бирден бешке чейинки балл менен баалагыла. Биринчи суроо. Бардык болгон булактардан керектүү маалыматты таба билүү. Маалыматты иштетип, сапаттуу жаңы маалыматты ала билүү. Маалыматты тандай жана баалай билүү. Маалыматтык баарлашууга жөндөмдүүлүк, баарлашуу маданияты.
компьютердеги сабаттуулук. Эми өзүңөргө койгон балдарды сумалап жыйынтыгын чыгаргыла. Эгер де силерде 5'ten 11 балга чейин болсо, сизде маалыматтык сабаттуулуктун төмөнкү деңгээли. 12 балдан 18 балга чейин болсо, сизде маалыматтык сабаттуулуктун ортоңку деңгээли. Эгер силерде 19 балдан 25 балга чейин болсо, сизде маалыматтык сабаттуулуктун жогорку деңгээли. Балдар, бул эске тутуу керек болгон аныктама. Маалыматтык сабаттуулук бул белгилүү бир тапшырманы аткаруу же көйгөйдү чечүү үчүн зарыл болгон маалыматты туура аныктоо. Маалыматты эффективдүү издөө. Табылган жана алынган маалыматты чечмелөө жана талдоо. Маалыматтын тактыгын жана ишенимдүүлүгүн, алынган маалыматты пайдалануунун эрежелерин жана этикалык нормаларды сактоосун баалоо үчүн талап кылынган билимдердин жана билгичтердин болушу. Маалыматтык сабаттуулук бул зарыл болгондо маалыматты талдоо жана чечмелөөнүн натыйжаларын башка адамдарга өткөрүп берүү жана көрсөтүү. Белгилүү бир аракеттерди ишке ашырууга жана белгилүү бир натыйжаларга жетүүгө маалыматты колдонуу үчүн талап кылынган билимдердин жана билгичтиктердин болушу. Маалыматтык сабаттуулук. Мобилдик телефон, планшет, компьютер сыяктуу техникалык түзүлүштөр менен колдонуу көндүмдөрүндө. Өзүнүн ишмердүүлүгүндө, колдонмоо программаларды колдонуу жөндөмдүүлүгүндө. Интернет, социалдык тармактар, почталык билдирүүлөр сыяктуу булактардан маалыматты издей билүүдө. Алынган маалыматты аналитикалык иштеп чыга алуу жөндөмдүүлүгүндө. Ар кандай маалыматтын түрлөрү менен иштей билүүдө. Адамдын маалыматтык ишмердүүлүгүндө негизги укуктук жана этикалык нормаларды билүүсүндө жана сактоосундо билинет. Маалыматтык сабаттуулук менен катар эле маалыматтык маданияттын концепциясы жайылтылды. Маалыматтык маданият бул теориялык жана практикалык маселелерди чечүү үчүн маалымат менен иштөөнүн жана керектөөчүгө сунуштоонун оптималдуу ыкмалары. Маалыматты өндүрүүнүн, сактоонун жана берүүнүн техникалык чөйрөлөрүн өркүндөтүү механизмдери. Маалымат каражаттарын жана маалыматты натыйжалуу пайдаланууга адамды үйрөтүүнүн, окутуунун тутумун өркүндөтүү. Эми инсандын маалыматтык маданияты деген түшүнүккө токтололу. Инсандын маалыматтык маданияты бул адамдын жалпы маданиятынын компоненттеринин бири. Салттуу жана жаңы маалыматтык технологияларды колдонуу менен жеке маалыматтык керектөөлөрдү оптималдуу канааттандыруу боюнча максаттуу өз алдынча ишмердүүлүктү камсыз кылган билимдердин, көндүмдөрдүн тутумунун жана маалыматтык дүйнө таанымдын жыйындысы. Ар кандай маалыматты алып жатып, ал канчалык пайдалуу, ал бизге кандай таасир берет, эмнеге алып барат деп ойлонуу маалыматтык сабаттуулукту билдирет. Маалымат менен каалагандай манипуляциялоо, окурманга маалымат менен экранда жазылган аракеттерди жасаса болот деген туура эмес пикирди пайда кылат. Бул жок нерсени ойлоп тап, аны чындык катары көрсөтүүгө, толук эмес бир тараптуу берүү менен бурмалоого, өзүңдүн оюңду жана комментарийлерди кошуп редакциялоого, манипулятор үчүн пайдалуу болгондой интерпретациялоого, кайсы бир маанилүү бөлүктөрүн жашырып айтпай коюуга. Мына ушундай туура эмес аракеттерди жасаса болот деген пикирди пайда кылат. Маалыматтык сабаттуулук жөнүндө айтып жатып, фейк жөнүндө айтпай кетсек болбойт. Фейк маалыматты берүү да болсо, жалган маалымат деген маанини түшүндүрөт. Фейк жаңылыктар
Бул трафикти же кирешени көбөйтүү же социалдык медиа колдонуучусун окурманын алдоо максатында түзүлгөн жалган жаңылыктар. Фейктерди илгерки учурда эле колдонушкан. Бул сүрөттө байыркы чыгыш базарындагы сатуучулар. 2016 жылдагы Америка Кошмо Штаттарындагы шайлоодон кийин фейктер менен күрөшүүдөн улам фейк сөзү дүйнөдө эң көп колдонулуучу сөз болуп калды. Жалган маалыматтарды жайылтуунун себептери. Калкты дүрбөлөңгө салуу же агрессивдүү кылуу максатында коомдук пикирди өзгөртүү. Үгүт идеяларын жана ишенимдерин жайылтуу максатында. 3. Акциялардын баасын төмөндөтүү максатында кайсы бир корпорацияга же компанияга маалыматтык чабуул уюштуруу. Белгилүү бир адамдын ар-намысын жана кадыр-баркын басынтуу. Бүгүнкү күндө эмнелерди фейк деп аташат? Фотошопто жасалган сүрөттөр, адаштыруу максатында же башка окуяны иллюстрациялоо үчүн атайын монтаждалган видеороликтер. Мисалы, бир нече жыл мурун аскердик аракетте тартылган видеону акыркы күндөрдө болгон окуя катары көрсөтүшөт. Көпчүлүк аны чындыктан айырмалай албаган жалган жаңылыктар. Социалдык тармактардагы башка адамдын аты менен түзүлгөн барактар. Фейктерди жаратуу көпчүлүк учурда алдамчылык менен байланышкан, ал акча каражатын чогултуу. Ошондой эле жалган пикирлерди жарыялоо менен белгилүү товарларды сатууну көбөйтүү болушу да мүмкүн. Балдар, кантип фейк жаңылыктын капканына түшпөсө болот? Биринчи, сынчыл ой жүгүртүмдү көрсөтүү керек. Башкача айтканда, каалаганда идеяны күмөндү карап, аны ар кандай көз караш менен карап чыгуу керек. Экинчи, фактыларды текшергиле. Бул айрыкча бүгүнкү күндө массалык маалымдоо каражаттарында өзгөчө курч байкалат. Ар бир массалык маалымдоо каражаты өзү туура деп эсептеген маалыматты жайылтат. Үчүнчү, бир нече маалымат булактарын окуп, аларды салыштырып, мүмкүн болушунча суроолорду бериңиз. Ушул суроолордун негизинде сиз окуялардын так сүрөттөлүшүн ала аласыз. Бүгүнкү күндө StopFakeCheckIt.org сыяктуу интернеттеги фейктер менен күрөшкөн сайттар көп. Эми спам түшүнүгүнө кайрылалы. Спам бул көпчүлүк учурда жөнөтүүчүнү тактоого мүмкүн болбогон сиз каалабаган жарнамалык жөнөтмөлөр. Спамдар электрондук почта, социалдык тармактар аркылуу, форумдар, комментарийлер жана SMS билдирүүлөр аркылуу таралат. Спамдын кооптуулугу. Биринчи, сайттардагы жарнамалык баннерлер сайттын контентин же каттын текстин көрүүгө тоскоол болот. Экинчи, спам билдирүүлөр почта кутусунун эс тутумунан орун алат. Спам билдирүүлөрдөгү шилтемелер көп учурда вирус чыккан сайттарга алып келет. Кесепеттүү программанын өзүнөн өзү жүктөлүүсүнүн коркунучу болушу мүмкүн. Эми спамдан кантип коргонуу керек? Электрондук почтаңызга же телефонуңузга кирген спамдардын санын азайтууну кааласаңыз, төмөнкү чараларды көрүшүңүз керек. Биринчи, тааныш эмес сайттарда катталбагыла. Экинчи, электрондук почта дарегиңизди, жеке маалыматыңызды, телефон номериңизди жалпыга жеткиликтүү булактарга жарыялабаңыз. Үчүнчү, сайтта катталууда жөнөтмөлөрдү алууга макулдугуңузду бербеңиз. Төртүнчү, спамды ачпоо керек. Спамдуу каттардын шилтемелерине өтпөңүз. Эми пропаганда түшүнүгүнө кайрылалы. Пропаганда термини латын тилинен алганда жайылтылышы керек дегенди билдирет. Алгач католик практикасында диндик окуунун жайылышын билдирсе, ал эми 20-чы кылымдан баштап саясий мааниде да колдонулуп келе жатат. Пропаганда адамдардын коомдук жүрүм-турумуна таасир этүү, белгилүү бир көз караштарды
идеяларды, эмоционалдык абалды калыптандыруу максатында билимди, көркөм баалуулуктарды жана башка маалыматтарды жайылтууга багытталган ишмердүүлүктөрдүн тутуму. Кээ бир таптардын, партиялардын, мамлекеттердин идеологиясынын жана саясатынын эл арасында жайылтылышы. Белгилүү бир жашоо образы жөнүндө массалык маалыматты максаттуу жайылтуу жана массалык аң сезимди манипуляциянын каражаты. Пропаганда ар дайым болуп келген, бирок 20-кылымда согуш учурларында кээ бир лидерлер гезиттер менен радионун маанилүүлүгүн түшүнгөндө ал олуттуу самака ээ болду. Экинчи дүйнөлүк согуш мезгилинде үгүт, башкача айтканда пропаганда абдан чоң ролду ойногон. Аны дээрлик бардык лидерлер колдонушкан. Пропаганда эки типте болот: позитивдүү жана негативдүү. Позитивдүү пропаганда адамдардын улуттук аң сезимин көтөрүү, туура тамактануу, спортту жана илимдүү жайылтуу үчүн колдонулат. Негативдүү пропаганда көбүнчө саясий максаттарда колдонулат. Душмандыкты жаратат, адамдарды маселенин терс жактарын гана көрүүгө мажбурлайт. Көбүнчө бул негизги көйгөйдү байкабай калуу үчүн жазалат. Бүгүнкү күндө үгүтчүлөрдүн көчөгө чыгуусунун, душмандардын лагерине радио толкундарын жиберүүсүнүн кажети жок. Ал үчүн интернетте макала жазып, видео тартып, унун баарын социалдык тармактарда бөлүшүү жетиштүү. Балдар кантип пропагандынын курмандыгы болуп калбаш керек? Ал үчүн жаңылыктарды көрүп жатканда маңызын түшүнүү үчүн сынчыл ой жүгүртүү менен ар кандай позициядагы бир нече булактарга кайрылганыбыз оң. Дайыма ар кандай жаңылыкты туура суроолорду берүү менен күмөнгө алыңыз. Кандай суроолор? Биринчи, массалык маалымат каражатынын ээси ким? Автор ким? Эмне себептен бул суроо көтөрүлдү? Бул публикацияны окугандан кийин жана маалыматты көргөндөн кийин сиз кандай сезимдерге ээ болдуңуз? Эң негизгиси, айтылгандардын баардыгына жөн эле ишене бербеңиз. Айрыкча интернеттеги маалыматтарга. Эми үй тапшырма. Өзүңөрдүн жалган окуяңарды 10 досуңузга айтып бериңиз жана алардын канчасы сизге ишенгенин билиңиз. Эми балдар, сабакты жыйынтыктасак, бүгүн биз төмөнкү түшүнүктөргө ээ болдук. Маалыматтык сабаттуулук. Бул адамдын маалыматка болгон муктаждыгын аңдап билүүсү, аны издөө, тандоо, баалоо жана колдонуу жөндөмдүүлүгү. Фейк маалыматты берүүдө болсо, жалган маалымат деген маанини түшүндүрөт. Фейк жаңылыктар бул трафикти же кирешени көбөйтүү же социалдык медиа колдонуучусун, окурманын алдоо максатында түзүлгөн жалган жаңылыктар. Спам бул көпчүлүк учурда жөнөтүүчүнү тактоого мүмкүн болбогон сиз каалабаган жарнамалык жөнөтмөлөр. Спамдар электрондук почта, социалдык тармактар аркылуу, форумдар, комментарийлер жана SMS билдирүүлөр аркылуу таралат. Эң негизгиси, айтылгандардын баардыгына жөн эле ишене бербеңиз. Айрыкча интернеттеги маалыматка. Пропаганда бул адамдарды манипуляциялоонун байыркы ыкмасы. Ошондой эле фейк жаңылыктардын капканына кантип түшпөө керек? Спамдан кантип коргонуу керек? Пропагандынын кантип курмандыгы болуп калбаш керек деген суроолорго жооп бердик. Ушуну менен сабагыбыз соңуна чыкты. Кайрадан эфирден көрүшкөнчө сак саламатта калгыла.